Саламатсыздар, бул урматтуу көрөрмандар, эфирде Арча Медиа жана анын алпарчысы мен Өмүрбек Сатаев. Бүгүнкү биздин коногубуз медиа эксперт Айбек Турдалиев. Айбек мырза, саламатсызбы? Саламатсызбы. Айбек мырза, өзүңүз билгендей, бүгүн Ленин райондук соту менен Азаттык медиасы жабылды. Мындай чечим сиз үчүн жаңылык болдубу? Күтүшү нерсе болдубу же үмүт бар беле? Негизи Азаттык өзүнүн түптөлгөн жылынан тарта мына 70 жыл болуп калды. Кыргызстан эгемендүүлүк алган жылдан баштап 32 жыл болду. 32 жыл тарыхында азаттыкка болгон ушундай бир чабуулдар, азаттыкты жабуу аракети болуп келген. Ар бир президент менен кандай бир тил табаша албай, же болбосо президенттер азаттык медианын жасап аткан материалдарын мындай аябай курч кабыл алышып, өздөрүнүн бир оппоненти катарына кабыл алышып, жабуу аракеттерин көрүшкөн. Бирок тарыхта мындай прецедент болгон эмес. Азаттык медиасынын айланасында кысым, басмырлоо, жабуу аракеттери гана болчу, бирок азыркыдай болуп биротоло жооп салууну эч ким буга чейин жасаган эмес. Бул сиздин оюңуз боюнча эмнени көрсөтөт? Өзүңүз билгендей, мына ошол эле Россияда согушка чейин Радио Свобода жабылган, да, бир топ медиалар: Дождь, Новая Газета, Эхо Москвы. Ошол Россиянын үлгүсү барбы бул жерде? Мен ойлойт элем, акыркы кабылданып аткан жанагы фейктерге каршы мыйзам деп кабыл алынып, бирок фейктерге каршы эмес, активисттерге, блогерлерге оппозициялык көз карашта өзүнүн оюн, пикирин, сынын айткан тараптарга гана колдонулуп атат. Фейк фабрикалар тескерисинче гүлдөп, өнүгүп, өсүп иштеп атат. Ошол эле Россиядан кабылданган мыйзам. Ал эми ошол эле массалык маалыматтар, жалпыга маалымдоо каражаттарынын мыйзам кабыл алынуусу дал ошол Орусиянын 90%нан ашык көчүрүнүп алынган мыйзам болуп атат. Бул кадамдардын баардыгы ошол эле Россия Федерациясындагы жүргүзүлүп аткан иш аракеттерди эле кабыл алсак болот. Себеп дегенде акыркы ушул медиаларга болгон кысым, активисттердин камалуусу, сөз эркиндигине болгон басмырлоо баардыгы ушул бир сценарий менен кайталанып аткандай сезилет. Мен ойлойт элем, бул бир эле тараптуу биз Кыргызстандын бийлигинде отургандар эле жасаган жок, бул атайын бир кызыктар тараптардын жүргүзүп аткан сценарийнин эле уландысы катарына кабыл алсак болот. Ал эми азаттык үн алгысынын бүгүнкү Ленин районундагы чечими албетте экинчи тарап кайра апелляция берип шаардык сотко да кайрылышы мүмкүн. Бул процесс канчан барып токтойт азырынча белгисиз, бирок мен ойлойт элем, бул Кыргыз Республикасынын президенти 9 майдагы Москвадагы боло турган жанагы парадка, иш чарага катышуунун алдындагы ошол биз Орусия мамлекети менен биргеликтебиз, биз ошолор менен жүргүзүп аткан саясатынын көз караштарын бөлүшөбүз дегендей бир ишарат катарына кабыл алсак болот. Бул 9 майдан кийинки сот процесстеринде балким азаттык өзүнүн ишин уланышы толук мүмкүн деген ой пикирдемин. Айбек мырза, эми азаттыкка чейин деле башка медиаларды жабууга аракеттер болгон.
korkutular болгон, басымдыктар болгон, ошол эле Next TV медиасын алалы. Бул бийлик тарабынан коркутуу саясат. Азаттыкты жапса, коркутсак, башкалар да коркуп мындай сын пикирлерди айтпай калабы деген максат менен жүргүзүп атабы ушундай саясат. Эми менин жеке пикиримде деги эле биздин өзүбүздүн эгемендүүлүк алган жылдардан тарта сара эсеп салып ар бир башкарган президенттин айланасында жүргүзүп аткан саясатына кайрылып келе турган болсок, эч убакта бир жабылып калган медианын артынан экинчи медиа жабылып же үчүнчү медиа жабылган күндө дагы сөз эркиндиги, сын пикирлер, демократиялык өсүштүн бирден бир жетишкендиги болгон сөз эркиндиги токтоп калган жок. Ал биз билебиз, Акаевдин заманында агым гезити жабылган, Бакиевдин кезинде жана башка президенттердин башкаруусунда мына ушундай бир эркин медиаларды жабуу аракети болгон, жаап да салышкан, бир нече миңдик, миллиондук бир айыппулдарга салышкан. Анын баардыгына биз күбө болуп келе атабыз. Мына тарых өзү тастыктагандай, эч убакта бир медианы жаап койсо, калган сөз эркиндигин жайылтып аткан медиалар токтоп калбайт. Бул тескерисинче эффект бериши мүмкүн. Бул тескерисинче жарандык коомду ойготушу мүмкүн. Жана бул канчалык кысым, өзү физикада ушундай да, канчалык кысым, канчалык басым болгон сайын ал пружина эффектиндей болуп кысылат, бир өзүнчө бир жетчүү чегине жеткенден кийин кайра өзүнүн тескери эффектин берет да. Медианы азыркы учурда мындай басмырлап, аны кысып, буга чейинки Кактус медиада же болбосо ошол эле Темир Алафалаев редакциясынын редактору Болот Темировду Кыргызстандан сыртка чыгарышы, республика гезитинин жабылышы, бүгүнкү мына ошол Азаттыктын жабылышы бийликтин учурдагы жүргүзүп аткан саясатынын эч кандай бир мындай эффекти жок болуп атканын айгинелейт да. Себеп дегенде телегебиз тегиз болуп, экономикалык көрсөткүчтөр өйдө болуп, баалар арзан болуп, баардык мамлекеттик структуралар өзүнүн ишин аткарып так даана жүргүзүп аткан болсо, журналисттерге кыларга иш калбай калмак да. Журналисттер эмнени чагылдырат эле? Мына бизге фонтан койду, бизге мына азыр жолдорду кеңейтти, авиакаттандар жүрүп атат деп, мына биз жаңы жакшы нерселерди гана айтып калмакпыз да. Анткени жамандаганга эч кандай, сын айтканга эч кандай тема калмак эмес. Бирок тилекке каршы учурда коррупциялык иштер, учурда кандайдыр бир махинациялар, анын баардыгын ачыктаган бир гана журналисттер, өзгөчө иликтөө журналисттери чагылдырып атат. Ал эми Азаттык медиасы 70 жылдык тарыхында бир нече журналисттерди тарбиялап өстүрүп чыгарды өзүнүн кухнясынан, өзүнүн бешигинен деп айтсак туура болот. Ал эми ар бир журналист эгерде медиа жабылып калган күндө дагы интернетти эч ким өчүрө албайт да. Биз азыркы заманда, интернеттин заманында мына Орусияны деле биз мисал катарынан алып көрө турган болсок, канчалык аракет кылып жап интернетти жапкан күндө деле VPN аркылуу интернетке кирип алчу маалыматын алып атат да. Мен ойлойм, азыркы мындай заманда, интернеттин заманында маалыматты жаап жашырып оозун бекитип коюу бул мүмкүн эмес. Айбек мырза, өзүңүз айтып кеткендей, мурда деле Азаттык медианы жапканга көп эле аракеттер болгон. Атамбаевдин учурунда өзүңүз жакшы билесиз. Андай аракеттер болгондо Прагадан, Вашингтондон менеджерлер келип, президент менен сүйлөшүп бир чечимге келишкен да. Азыр болсо биздин бийлик мындай эл аралык уюмдарды деле тоготпой калгандай көрүнөт да. Мен ойлойт элем, бул
азыркы жасалган бүгүнкү кадам менин ушул президенттин Кыргыз Республикасынын президенти Орусия Федерациясынын 9 майга бараткандагы ишараты катарында кабыл алсак болот. Балким 9 майдан кийин баягы сот процедуралары уланып райондуктан азыр тиги Бишкек шаардык соту караганда балким оң жагына чыгарып калышы мүмкүн да. Андыктан биз алдын ала ушундай болду, эми ошол боюнча жабылып калды дегенден алыс болушубуз керек. Себеп дегенде бизде алдыда кандай дагы сюрприз болорун биз билбейбиз. Чындыгында азаттыкты жабуу аракеттери Атамбаев учурунда да болду, Бакиевдин заманында да болгон, Акаевдин заманында да болгон. Бирок айланып келип эле ошол бийликтен кандайдыр бир запкы көрүп, алардын бир кысымына кабыл алынган саясатчылардын баардыгы ушул азаттык медианын айдыңында, азаттык медианын эфиринде өздөрүнүн оюн, пикирин, көз караштарын ушул медиа аркылуу чагылдырып турушат дагы. Кайра эле бийликке келген кезде эски адатка түшүп, өзүнө бир карама каршы турган бир душман катарына кабыл ала башташат да. Бул тилекке каршы биздин буга чейинки президенттерден дагы өз айтымында айтып калышат го, эркин медиа болуш керек деп. Жакында эле буга чейинки президент Алмазбек Атамбаев дагы жаңы эле камактан чыккан кезде берген интервьюсунда өзү да белгилеп айтпадыбы, эч убакта өзүңөрдүн айланаңдагы ыйларды укпагыла, эч убакта журналисттер менен эркин медиага кысым жасабагыла деген айтылган посылды дагы азыркы президент угуш керек эле. Анткени бийликке келген адам түбөлүктө отурбайт, өзүнүн мөөнөтү өткөндөн кийин сөзсүз түрдө бийликтен кетет. Анан ошол учурда медиа болгон көз карашы, медиа болгон мамилеси канчалык деңгээлде демократиялык жолдо болду эле деп айтышына тарых өзүн эскертип коет да. Айбек мырза, мындай бизде кызыктуу нерселер бийлик алмашкан сайын эле ошол эле бийлик оппозиция тарабынан азаттык медиа окшогон ЖМКлар менен убагында пайдаланып трибуна катары бийликке келишкен. Анан бир топ убакыт өткөндөн кийин булар эмнедегир эркин медиаларды душман катары көрүп калат да, бузукулар деп, чет элдик агенттер деп ар кандай бир мындай ярлыктарды илипчи. Бул бийлик бат эле деградация болуп калабы же биз унутуп калабы? Биз бир нерсени эстен чыгарып коюп атабыз да, Өмүрбек мырза. Кыргызстандагы бийлик алмашууда бийликтин башындагы турган гана фигура алмашат да. Анын айланасындагы кеңеш берүүчүлөр, айланасындагы жандап, коштоп жүргөн адамдар эч өзгөрбөй жатпайбы? Ал үчүн бийлик алмашкан кезде, же болбосо мыйзамдуу түрдө эле президент кетип башка президент келген кезде сөзсүз түрдө өзүнүн айланасындагы кадрларды кардиналдуу түрдө алмаштырыш керек. Алар профессионал болуш керек, алар өзүнүн ишин билген адилкөй адамдар болуш керек. Алардын мындай тапшырманы берип коюп эле аткарыр эмес, алардын жеке өздөрүнүн ою болуш керек. Ал кандайдыр бир терс же мындай туура эмес багыттагы бир сунуштар болуп атса, эч коркпостон, тартынбастан эле ошол чечимдерди кабыл аткан тарапка айтышы керек. Ошолорго үнү жете тургандай жетекчилер керек да. Мына ошондо гана бизде мурунку тарыхыбызда басып өткөн нерселер кайталанбайт. Тилекке каршы бизде президенттер алмашат, бирок астындагы кадрлар 30 жылдан бери эле келе атат да. Тилекке каршы ошол адамдардын сунушу, ошол адамдардын багыты келип келип эле аягы
президенттин башындагы өзүнө койгон бир максаттарын биз демократиялык жол өтөбүз. Ошол эле президент Садыр Жапаров жаңыдан гана президент болордун алдында өзүнүн президенттик программасында шайлоо алдындагы айтты эле мен эч убакта журналисттерди куугунтуктабайм. Жалпыга маалымдоо каражаттарын кысымга албайм. Анткени булар айтыш керек, анткени булардын сын пикири бизге дем күч берет, булардын багыты биздин көзүбүздү ачат деген таризде сүйлөдү эле тилекке каршы президенттин мына 2.5 жылдык мөөнөтүндө тилекке каршы мурдагылардын жасаган иштери кайталанды. Айбек мырза, эми сиз өзүңүз жакшы билгендей көп тегерек үстөлдөргө катышабыз. Ошол жерде журналисттер, эркин медиалар бийлик менен диалог керек деп айтышат. Бирок канчалык аракет кылбасак, бийлик бизди тоготпойт, теңин албагансып, негизи сиз ушундай диалогко ишенесизби өзүңүз бийлик менен? Бийлик менен диалогду куруу мүмкүн. Аны жасаш керек, ал сөзсүз түрдө аткарылышы керек. Бийлик тараптан тескерисинче эркин медианы, журналисттерди, блогерлерди кысуу жана коркутуунун ордуна кызматташууга чакырыш керек. Кызматташууга десе эле бизде азыр аябай популярдуу болуп калбады. Бизде мамлекеттик ишканалар аябай көп, шаардык ишканалар көп, жана андай ачык акционерлик коомдор көп. Ошол жака кызматташуу деп эле ал жака пресс катчынын ордун берип, ошол буга чейинки өз оюн пикирин айтып жүргөн блогер же активист же журналист ошол кызматка барып эле бийликтин камчысын чабып же болбосо өзүнүн функционалдык милдеттенмелерин аткарып, мисалы үчүн шаардын бир курулуш тармагына же тазалык тармагына же бир авиа тармакта же соц тармакта бир жерде өзүнүн пресс катчы катарында жумушка кирет да ошол ойдон милдеттенмелерин аткарып калат да. Кызматташуу деген такыр башкача болуш керек, анткени орусча айтканда свой чужой кылып экиге бөлбөш керек. Эркин медиалар бизде Кыргызстанда ошол эле Кактус медиа, 24 KG, Говорит, Next, Арча медиа бардыгы бардыгынын эң негизги максаты эмне деп мындай сарайсап салып көрүш керек да бийлик тараптагылар. Булардын максаты эмне? Максат бир эле, бул мамлекеттин өнүгүшү, коррупциянын жок болушу. Максаттуу эмес жумшалган мамлекеттин мүлкү, бюджети эмне үчүн башкалар менен таланып, тонолуп, жок болуп кетиш керек деген нерселерге каршы бөгөт кылып аткан тараптарды мамлекет тескерисинче колдош керек. Ал эми мамлекеттеги ошол эле президенттин, өкмөттүн саясат бөлүмүн башкарып аткандар президент менен сүйлөшкөндө айтыш керек. Булар биздин ички душманыбыз эмес. Булар Кыргызстан үчүн аракет жасаган адамдар депчи. Ал үчүн жөнөкөй эле бир мисалды келтирсек болот. Ошол акыркы Кыргызстан менен Тажикстандын ортосундагы конфликтте ошол мамлекеттин, президенттин, өкмөттүн маалымат саясатын жүргүзгөн адамдар эмес, а тескерисинче жеке тараптар, ошол эле эркин медиалар, ошол эле блогерлер, активисттер чоң салым кошушту. Дүйнөлүк медиа аренада Кыргызстан оккупант эмес, Кыргызстан агрессор эмес, Кыргызстан өзүнүн территориясын, өзүнүн аймагын коргоду. Биз эч кандай мамлекетке кол салган жокпуз, биз өзүбүздүн жерибизди коргодук деген таризде маалыматтарды жайылтты да. Мына ошол учурда президент дагы, ошол президенттин айланасында жүргөн кеңешчилери, башкалары ушул жасалып аткан иштерди баалап көрсө, биздин жарандык коом, журналисттер, эркин медиа мамлекеттин бүтүндүгү үчүн, мамлекеттин алдыга койгон максаттарын баардыгына биз менен тилектеш экен деп кабыл алыш керек эле. Бирок тилекке каршы азыркы жүргүзүп аткан саясат свой чужой
Bunların bardığı Batıştan karşılanışat, bunlar bizden çeteldik agentler, Kırgızstan'a bir jaman bir iş hareketleri jasayın degen oyları var deyip kabul alışat da, çındığında men öyle tülem, akıl esi var, Kırgızstan'a tuğul özkön, Kırgızstan'ın jaranı eç yok da, özünün tuğul özkön mekenine eç yok da, Karasantaylık kılıp ağa düşman bol boydu. Кени ар бир Кыргызстанда төрөлгөн жаран ал өзүн мамлекеттин сүйөт, ал өзүн мамлекет үчүн жан бергенге даяр, ал өзүн мамлекет үчүн күрөшөт. Анан коомдо болуп аткан, өлкөдө болуп аткан ар кандай акыйкатсыздык үчүн унчукпай тура албай, аны айтып, турамес жүргүзүп аткан бир саясат болсо, аны айтып, кандайдыр бир турамес кадамдар болсо, ага каршы чыгып, өзүнүн жарандык позициясын гана айтып атат. Деп кабыл алыш керек да. Кыргызстандын душмандары ичинде эмес. Кыргызстан душмандары дагы да болсо сыртында. Мына ошону эске алып, жүргүзүп аткан саясат тескерисинче байланышты күчөтүп, эки тараптын мындай чоң форматтагы бир медиа айдыңда, бир аянчаларда сүйлөшүүлөр жүргүзүш керек. Ал үчүн Çeket taraftar, misal için erkek medya, jurnalist, bloggerler, alar memleketin sülüşüge dayar. Birok, ikinci taraf oşuğu dayar mı, dayar mes bir degen sorucaralıkta. Al üçün ortada bir mediatör gerek. Oşul mediatör, mediatör, iki tarafta bir üstelden üstüne oturguzup, bizim talaşkanımız emni, biz emnini bölüş albaycatabız, maksatımız kanday degen, Sorularda iki tarafa berip, anan kiyen, biz görsü jürgüzüp atkan sayasatıbız berile turbaybı, bizdin maksatıbız ошол Кыргызстандын келечеги турбайбы деген багытты билгенден кийин, мен ойлоп өтөлөм, ортодогу ажырым болбой, эки тарап мындай ишти максаттуу гана жумшалышып, бири-бирин мындай душман көрбөйт эле да. Тилекке каршы медиация жок болот ортодо. Эми андай медиаторлор деле Кыргызстанда бар деп ойлойм. Биздин мындай атактуу журналисттер, аксакалдар, алар деле өздөрү инициатива көтөрүп чыкса болмок дейм да. Эми инициативаны көтөрүп чыкса болот, бирок бул бир эле тарапта болуш керек да, ал эки тараптын кызыгуусу болуш керек. Мисалы үчүн жарандык коом, эркин медиалар, журналисттер бийлик менен сүйлөшүүгө ар дайым даяр. Алар каалаган учурда, каалаган жерге чакырса, ал жерден сүйлөшүүгө даяр эле. Мен ойлойм, ошо экинчи тараптын жолугушууга чакыруусу маанилүү да. Анан ортодо сиз айткандай медиаторлор бар, ошолор өзүнүн сөзүн айтыш керек да. Белгиле отуралы сүйлөшөлү, иштешели, Кыргызстан өнүгүп өсүшүнө салым кошолу депчи. Мына ошондо гана бир өзгөрүү болот. Мен ойлойм, Кыргызстандын ичинде эркин медиаларды жабуу менен, активисттерди, блогерлерди камап, коркутуу менен маселе чечилип калбайт. Маселе башкада. Маселе бул жаап чашыра албай турган факторлор көп да. Ошол эле инфраструктура, ошол эле экономика, ошол эле азыркы балдардын өсүшү, жумушсуздук жана башка жана башка мындай терс көрүнүштөрдү журналисттер жаап койгон менен ал нерселерди беките албайт. Ал үчүн мамлекет өзүнүн экономикалык көрсөткүчтөрүн көтөрүп, жана жумуштар менен камсыз кылып, азык түлүк коопсуздугун даярдап, ошол эл аралык деңгээлдеги иштерди жүргүзүп, инвестиция тартып дегендей ошондой иштерди жасалыш керек да. Бирок биз инвестиция десек эле мурдагы эски жасалып, кандай коррупциялык жолдор менен иш аракеттерди кылган, ошонун баардыгын баягы амнезия болгондой болуп, бир эс тутумда калбай калган унутуп коюп эле аларга шарттарды, мүмкүнчүлүктөрдү түзүп, мына ошол инвесторлор бизге имараттарды салып берет, бизге мечиттерди салып берет деп отуруп калып атабыз. Журналисттер анын баардыгын көрүп турат, коомдогу кайчы пикир, терс пикирлерди чагылдырганга аракет кылат, бирок бул жасалып аткан иштер эч убакта мамлекеттин же болбосо ошо бийликте отургандарга атайын каршылык жаратуу үчүн эмес, болгондо ачыктуу
açıktап ошону элге жарыялаш үчүн гана жасалып аткан аракеттер деп кабыл алышы керек. Айбек мырза, эгер де мындай тенденция уланса, бул эмнеге алып барышы мүмкүн? Эгер де мисалы үчүн жарандын жарандык коомдун активдүү бөлүгү алар ар дайым айтып жүргөн, айта берет жана жетиштүү түрдө маалыматты жеткиргенге аракет кылат. Алардын оозун жаап койгон күндө аларды камап, коркутуп, редакцияларды жапканы менен маселе чечилип калбайт. Анын коркунучу бийлик тараптан гана бир айтылган маалыматтар жетип, биздин баары сонун, душмандарыбыз жок, ички душмандарыбыз да жок, бизди каралаган журналист, медиалар да жок калды деп телеге тегиз болуп калган күндө дагы коомдогу биздин жарандар өздөрү күнүмдүк турмушта көрүп аткан кемчиликтерди канчалык мындай жашырып чапканы менен коомдогу бир нааразычылык көбөйө берет. Алар үчүн бир мындай аянтча болуп ошол жерден өздөрүнүн баягы ички күйүт чыгарып алчу бир аянтчалар керек да. Алар ансыз адамдар үйлөрүндө бир жолугушууларда жана башка жактарда жолугушуп туура эмес маалыматтардан улам негативдүү бир иштерге барып калышы толук мүмкүн да. Анткени маалыматы жок адамдар ар кандай ойлорду, ар кандай мындай загадкаларды бир өздөрүнчө ушундай болуп аткан турбайбы бир божомолдорду ойлоп башташат да. Анткени маалымат жок. Эгерде маалымат бар болсо, маалыматтан эки тараптын маалыматын алып анализдеп анан кийин сары эсеп салат да. Көрсө мамлекеттик медиа минтип айтып атат, же көз карандысы медиа минтип айтып атат, демек кайсынысы туура, кайсынысы туура эмес деп мына өзүнө бир чечим кабыл алганга бир пища на размышление болот эле да. Эгерде бир гана тараптуу маалымат болуп экинчи тараптан маалымат алынбай калса, ал адамдар сөзсүз түрдө бир күмөн саноо менен жашайт. Ал күмөн санаган сайын ар кандай ойлор келе баштайт дагы жыйынтыгында жашалкап келбейт да. Айбек мырза, биз сизге чоң ыраазычылык билдиребиз, убакытта бизге интервью берген үчүн. Урматтуу көрөрмандар, сиздер менен эмки берүүлөргө чейин коштошобуз. Сак саламатта калыңыздар. Рахмат, Айбек мырза. Таштырыңыз, рахмат.